Ассаламу алейкум. 25-октябрь 2025-жыл, Эрейли областы, Конья областынын Эрейли районундабыз. Кайра эле Эрсин байке менен. Бул жерде бир бизнесмендин, бир ишкердин күн нурунан электр энергия өндүрүүчү бир бизнесинен кыскача маалымат берип коелу. Бул жерде көрүп турганыңыздар, эртең мененден күнгө батканга чейин күндөн электр энергиясын өндүрөт дагы, мындан чогултулган электр тогу, энергиясы мамлекетке же болбосо ушул тегеректеги ишкерлерге сатылат. Камераларды коюптур, тосуптур тосмолорду. Мындай бул жерде аябай көп. Биз бүгүн көчөттөрдү карап жүрөбүз. Бул жакта Торос деген тоолор, анын аркы өзүндө Анталия, Анамур деген жактар бар, банан өсөт. Бул жакта Адана шаары, мен магистратурада окуган жактар. Бул жагы Конья областы. Арт тарап биз дагы бир конгресске келип, ана шылтоосу менен бул жактагы питомниктерди, айыл чарбасындагы өнүгүүлөрдү көрүп, кыдырып жүрөбүз. Аябагандай түшүмдүү болуп жатат. Сиздерге дагы маалымат бөлүшүп коюуну туура көрдүм. Ошондой, достор.